Эки моторлуу промышленный холодильник. Муну холодильник камерасы муздатпай калды деп чакырды эле. Биз келип текшерсек, давление берсек, артында утечка бар экен. Бул эмне себептен утечка болду десеңиздер, бул морозильный камерага жооп берген мотордун обраткасынан эрип түшкөн суу холодильник камерага жооп берген каналга тийген. Ал алюминий суу тийгенден кийин чирип, могу кайчылаш болгон жерден суу тийип, ошол жерден чириген дагы, тешик пайда болгон. Азыр эми алюминийди кыркып алабыз, ордуна жез коебуз, сонун кылып ордуна кылып беребиз. Мынакей, алюминийдин ордуна жез уладык, пайка кылдык, өтө сонун пайка болду. Давлениябыз кармап атат, өтө сонун, эч кандай утечка жок. Азыр эми пена куюп, обратно салыштырабыз. Холодильнигибиз өтө сонун муздап атат, градусу акырын ылдый карап түшүп атат. Кимге ушундай кызматтар болсо, байланыша бересиздер.